маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, студияда Диана Нурлан кызы. Ферганада кыргыз-өзбек ведомстволор аралык координациялык топтун кезектеги жыйыны болуп өттү. 2023 жылдын 26 майында Фергана шаарында Кыргыз Республикасынын жана Өзбекстан Республикасынын ички иштер министрликтеринин кыргыз-өзбек ведомстволор аралык координациялык жумушчу тобунун кезектеги жыйыны болуп өттү. Жыйын Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары милициянын генерал-майору Нурбек Абдиевдин жана Өзбекстан Республикасынын ички иштер министринин биринчи орун басары милициянын генерал-майору Шавкат Рахмановдун төрагалык астында өттү. Жыйында тараптардын терроризмге жана экстремизмге каршы күрөшүү чөйрөсүндөгү маалымат алмашуу бөлүмдөрүнүн учурдагы абалы жана мындан аркы өсүшү, жалпы кылмыштуулукка каршы күрөшүү жана иликтөө ишмердиги, банк каражаттарын, психотроптук заттарды жана прекурсорлорду мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү боюнча тараптардын бөлүмдөрүнүн өз ара аракеттенүүсү, аны жакшыртуу жолдору, уюшкан кылмыштуулукка жана адамдардын сатууга каршы күрөшүү боюнча өз ара аракеттенүү маселелери талкууланды. Отурумдун жыйынтыгы боюнча министрликтер менен ички иштер органынын чек аралашкан бөлүктөрүнүн ортосундагы мындан аркы өз ара аракеттенүүнүн планына жана протоколуна кол коюлду. Банкизаттарды таратууга шектелген жаран кармалды. Ички иштер органдары тарабынан Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 282 беренеси банки каражаттарын, психотроптук заттарды жана алардын аналогторун сатып өткөрүү максатында мыйзамсыз даярдоо боюнча кылмыш иши иликтенүүдө. Ыкчам тергөө иш чараларынын жүргүзүү учурунда Чүй облусунун жана Бишкек шаарынын аймагында банкизаттарды сатууну уюштурууга шектелген 1984 жылы туулган жаран кармалды. Шектүүнү кармоо жана ага өздүк кароо жүргүзүү учурунда Toyota үлгүсүндөгү унаасынан баштыкка оролгон өзгөчө жыты бар зат табылып алынган. Экспертизанын корутундусуна ылайык, бул зат кочкул күрөң түстөгү каннабис чайыр экендиги аныкталган. Андан сырткары алынган маалымат боюнча Бишкек шаарында жашаган Баткен облусунун тургуну ритуалдык ырым-жырымдарды жасап, алдоо жолу менен жарандардын мүлкүн ээлеп алган. Айрым учурда көздөгөн максатына жетүү үчүн коркутуп да жүргөн. Кылмыш ишинин алкагында ыкчам иликтөө иш чараларын ИИМдин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын Бишкек шаары боюнча уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүү бөлүмүнүн кызматкери жүргүзүшкөн. Кармоо иш чарасы Бишкек шаарынын аймагында жүргүзүлгөн. Кармалган жаранга жогорудагы берене боюнча шектелип жаткандыгы маалымдалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Иликтөөнү ИИМдин тергөө кызматы жүргүзүп жатат. Жогорудагы жарандан жабыр тарткандар ички иштер органдарына же ИИМдин кылмыш иликтөө кызматына кабарласа болот. Ош шаарында упузалап талап кылууга жана документтерди жасалмалоого шектелген эки жаран кармалды. Ички иштер органдарына 2023 жылдын апрель айында 36 жаштагы жаран физикалык күч колдонуу менен коркутуп, мүлкүн тартып алган чала тааныш адамдарга карата чара көрүү суранычы менен кайрылган. 2022 жылдын жай айларында Жалал Абад облусунун аймагында өздөрүнүн кылмыш түйнөсүнүн өкүлдөрү издеп атаган айрым адамдар жабырлануучуга келишкен. Алардын максаты жабырлануучунун менчигиндеги кыймылсыз мүлктү тартып алуу болгон. Жогорудагы факты боюнча топтолгон материалдардын негизинде Кылмыш Жаза Кодексинин 208 беренеси опузалап талап кылуу менен кылмыш иши козголгон. Бул кылмыш ишинин алкагында ыкчам иликтөө иш чараларын ИИМдин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын 3-чү башкармалыгынын кызматкерлери жүргүзө башташкан. Опузалап талап кылууга шектелгендердин өздүгү аныкталып, алар мурда бир нече жылы соттолушкандыгы аныкталган. Кошумчалай кетсек, бул адамдар жасалма документтерди жасоого да шектелүүдө. Кармоо иш чарасы ИИМдин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын 3-чү башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери тарабынан Ош шаарында жайгашкан түнкү клубтардын биринде атайын операциялар отрядынын катышуусунда жүргүзүлдү. Чолпон Ата шаарында туристтик мезгилге карата милиция кызматкерлеринин даярдыгы текшерилди. 2023 жылдын жайкы туристтик мезгилин даярдоо жана өткөрүү мезгилинде коомдук тартипти жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо максатында Ысык Көл облусунда гарнизондук саптык кароо өткөрүлдү. Ага Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Ички иштер министри, милициянын генерал-лейтенанты Улан Ниязбеков, министрдин орун басары Октябрь Урманбетов, президенттин Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Ильяс Иманбетов жана Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын начальниги Орунбай Кочкоров катышты. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров гарнизондук саптык кароону өткөрүү учурунда анын негизги максатына токтолуп, 2023 жылкы жайкы туристтик мезгилде коомдук тартипти камсыздоо, кылмыштуулукка бөгөт коюу жана алдын алуу, ошондой эле жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо экендигин белгиледи. Туризм багытындагы кирешелердин туруктуулугун камсыздап, чет элден келген коноктордун жана жарандарыбыздын арасында коопсуздуктун сакталышына басым жасап, туризм атаандаштыгын күчөтүүгө буга чейин дагы кам көрүп келгенбиз. Гарнизондук саптык кароодо белгиленгендей, жайкы туристтик мезгил учурунда укук тартибин жана жарандардын коопсуздугун сактоого катышкан күч каражаттарды натыйжалуу пайдалануу жана алардын ишмердигин координациялоо максатында Ысык Көл райондук ички иштер бөлүмүнүн Бостери айылдык милиция бөлүмчөсүнүн базасында убактылуу ыкчам штаб түзүлүп, иш чаралар жүргүзүлөт.
İYMДин кызматкерлери 1-июнь балдарды коргоо күнү менен бөбөктөрдү куттукташты. Ички иштер министрлигинин кызматкерлери 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата балдар үйүн тарбиялануучуларын куттуктап келишти. Салтка айланган иш-чара Краснореченск айылында жайгашкан балдар интернатынын жана Беловодск айылындагы балдардын психоневрологиялык социалдык стационардык мекемесинин өспүрүмдөр үчүн уюштурулду. Сөз кезегинде узак убакыттан бери камкордук алып балдардын майрам сайын куттуктап келген ички иштер министрлигине мектеп интернатын жана социалдык стационардык мекеменин жетекчилиги ыраазычылык билдирди. Билектерди ИИМдин кадрлар башкы башкармалыгынын башчысынын орун басары милициянын полковниги Максат Кадыркулов жетектеген бир катар кызматкерлер жеткирип беришти. Кайрымдуулук иш-чарасына өз калоосу менен ИИМдин өзүк курамы тарабынан чогултулган акча сарпталды. Ички иштер министрлиги Диана Нурлан кызы.